Катуу тийсе кечирим сурайм. Бирок кээ биркилер хижапты замандын талабына жараша саркеч кылып кийгени өкүндүрүп атат. Хижап ал саркеч эмес. Хижап ал кооздонуу, зыйнаттанып, сулуулануу эмес. Хижап деген ал оронуу жана тосунуу. Мынол кийип турган хижабыңыздар сыртынан дагы бир хижап кийгенге нагыз муктаж. Каршы калбайсыздар. Мынол кийип турган хижабыңар үстүнөн кененирээк дагы бир хижап кийгенге муктаж. Айтып коеюн. Сиздер бермексиздер. Таманыңыздарда 5 катылган. 5 катылган сиздер таманыңыздарда. Ошол таманыңыздарда катылган 5ке таткытуу болуп жашаңыз. Этеңиздин узарышы менен сиз 4 эркекти амалсыз 5ке киргизе аласыз. Этеңизди узартуу менен бир аз размерди кеңейтип, кененирээк хижап кийишиңиз менен 4 эркекти амалсыз 5ке киргизе аласыз. Атаңызды, агаңызды, иниңизди, жолдошуңузду, анан балаңызды. Аллаху акбар. Ушул 4тө атаңыз, ага, иниңиз, жолдошуңуз, балаңыз сиздин хижабыңыз аркылуу 5ке кирет. Ал эми жарым жылаңач болуп чечине турган болсоңуз, ошол чечинген себептүү 4тө тосокко кирет. Кимсин тандайсыз? 5 тандайбызбы иншалла? Бар болуңуздар. Аллах ыраазы болсун. Чоң рахмат кылганыңыздар үчүн. Бата кылалы.